Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз мекендештер! Бүгүнкү айта турган темабыз кыргыз жарандары жана башка өлкөнүн жарандары Туркия мамлекетинде пенсияга чыкса болобу деген бир темабыз бар. Кээ бирлер айтат, пенсия чыкканга болбойт дейт, кээ бирлери болот дейт. Ошон үчүн мен сиздерге маалымат бере кетейин. Туркия мамлекетинде пенсия чыгыштын жолдору жападан жалгыз жолу бар. Ал дагы çalışma izni деп коет түркчөдөн айтканда. Бул кыргызчада жумушка уруксат кагаз деген, жумушта иштегенге болот деген кагаз. Ошону алып, медстраховкаңыздарга толук түрдө акчаңыздарды төлөсөңүздөр и мамлекеттин койгон беренесине ылайык төлөмдөрдү жүргүзсөңүздөр, ошондо пенсияга чыксаңыздар болот. Бир аз кыскача бере кеттим. Эгерде билиңиздер келсе, комментарийге номериңиздерди таштап кетиңиздер, мен сизге байланышам. Кааласаңыздар, пенсияга чыгарып берем сиздерди. Бул жаңы каналыбызга, Повер даанышмандык каналыбызга жаңы дем, жаңы күч менен киришип атабыз. Ошон үчүн колдоо көрсөтүп, тиркелип, көрүү немесин да көбөйтсөңүздөр, алдыңкы күндөрдө дагы жакшы кабарлар менен каршыңыздарга чыгам. Аман болуңуздар, тынччылыкта калыңыздар.